موعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آيات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في التضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل، فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك في أصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل، فجعلهم كعصف مأكول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية، وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى النار حامية تسقى من عين عالية، ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع، وجوه يومئذ ناعمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل. Мындан кийин анда, туугандар, биздин бүгүнкү жарышыбыздын эң сыйлуу белектери ээлерин тааныштырабыз. Анда эмесе 5-орунду алган Сафияхан карындашыбыз, Сафия кызыбыз. Баракелде. Сафия кызыбыз, караңыздар. 5-орунду алды. Анда эмесе 4-орунду алган Базарбай. Назарова Хадича. Басы кызматтан алыс болдук, тааныш билиштик болбоду. Жигиталиева Халима. Эжеке. Кел. Апаңдын жоолуктарын салып жуугун. Пайпактарын салып жууп бергин. Исакова Асия. Машалла. Аз жаттаса деле, бирок эме жаш болгондон карабай, кырааты жакшы, жаты жакшы болгон үчүн. Өзүң бер, өзүң бер. Өзү дайым Куран менен тазалап, үйдүн кирдигин пылесос менен тазалаңыз, а? Баракелде. Жана урматтуу туугандар, бүгүн биздин сыйлуу конокторубуз сиздерге калыстык тең тараза менен калыстык кылып берген эжекелерибизге бирден белектерибиз эжекеге. Эжеке, дайым сый үстүндө жүрүңүз. Мафтунахан эжекебизге. Гүлзада эжекебиз, а? Баракелде. Бүгүнкү жыйындын эң кары, эң жашы улук коногубуз ким? Карысы бар үйдүн ырысы бар. Ман лам ярхам сагирана ва лам юакир кабирана фалейса минна. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, ким биздин кичинелерди иззаттабаса, ырайым кылбаса, жана карыларыбызды урматтабаса, ал бизден эмес дейт. Ал менин үммөтүмдөн эмес дейт. Ошондуктан жыйындын эң карысы деп табып, ушул апакебизди пайгамбардын хадисине амал кылып сыйлап өтөйлү. Сизге бул окуп жүрөсүз, Ыйман аманат фондунун жетекчилери, демөөрчүлөрү тарабынан сизге ыйгарылат. Алар биздин жүрөктөгү Куранды өрттөй алышпайт. Алар Куран барактарын өрттөшү мүмкүн. Алар китептерди жыртып тытышы мүмкүн. Бирок биздин Куранды жүрөгүбүздөн эч качан өрттөй алышпайт. Мына жарышыбыз аяктап турат. Иншалла, бир дуа кылайлы. Амин. Альхамдулилля, альхамдулиллахи роббил аламин. Алла Таалага чексиз мактоолор, чексиз шүгүрлөр болсун. Алла Таалам сиз менен бизди мусулман, ыймандуу кылып жаратты. Ошолордун ичинде, ыймандуулардын ичинде өзүнү тааныган, пайгамбарыбыздын жолун жолдогон, Алла Тааланын ыйык китебин, Куранды окушка мүмкүнчүлүк берген Алла Таалама чексиз мактоолор болсун. Ана бүгүнкү күндө ушул иш чарага демөөрчүлүк кылган бир туугандарыбызга, хасатан ушул Ыйман аманат фондунун жетекчилерине, мүчөлөрүнө Алла Таалам ыраазы болгон болсун, ден соолугуңуздарды чың кылган болсун. Мындан кийин да ушул элибизге, журтубузга дайым көмөктөш болуп, жардам берип жүрүштү Алла Таалам сиздерге насип эткен болсун. Калган катышуучу кыздарыбыз, ата энелер, баарыбыздын ушул бүгүнкү күндөгү кылган жакшылык амалдарыбыз баарыбыздын, иншалла, кыяматта бейишке киришибизге себепчи боло турган амалдардан болсун. Алла Таалам өзүң насип эткен. Ва ахиру давана анилхамдулиллахи роббил аламин. Аллаху акбар.